Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз Бишкек шаарында авто базарынын грузовой мерстерди тартмакчыбыз, грузовиктерди. Андыктан биздин видеонун акырына чейин биз менен болуңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар жана лайк, комментарий жазып калтырыңыз. Бисмилля деп, мына ушул мерстен баштайлычы. Абалы жакшы экен, баасы 11 500, 705 менен 76 01 01, 96-жыл, свежий оформлен дейт, 2,9 объем, 96-жыл. Мына кийинкиси Volkswagen LT 46 дейт, объему 2,5, 11 200 экен, 703 менен 00 01 08 номерине чалыңыздар, байланышсаңар болот. Мына, туугандар, кийинкиси ак мерс грузовик, абалы жакшы, маалымат кагазы 9600 доллар. Мынакей, ушул жерден көрсөңүздөр болот, мага бир аз алыс болуп атат. Көргөндөр болсо, кызыккандар болсо, чалып байланышкыла. Мына, туугандар, кийинкиси дагы Volkswagen, жакшы экен абалы да. Азыр баасын айтайлы, 10 000 доллар. Номерлери көрүңүздөр, объему 2,5, 2000-жыл экен. Мына кийинки кызыл мерсти көрөлү, баасы 9000 доллар, 702 менен 44 42 23, 2003-жыл, 2,2 объем. Мына, туугандар, кийинки мерсти көрөбүз, жакшы абалда экен бул дагы. Мерс 413 SDE дейт, 2002-жыл, коробка механика, баасы 12 500, 507 менен 77 08 58 номери. Мына, туугандар, кийинки серебристый мерс турат, грузовой. Маалымат кагазы өтө эле өйдө экен, мен жөн эле тартып коеюн, калганын өзүңүздөр көрүп аласыздар. Мынакей, туугандар. Көрсөңүздөр, кызыккан болсоңуздар, байланышыңыздар. Мына, туугандар, кийинки мерс, абалы да жакшы. Азыр маалымат кагазын көрөбүз. Баасы 10 300, 706 76 11 94 номери, электропакет дейт, объем 2,2, 2003-жыл, коробка механика. Мына, туугандар, кийинкисин көрүңүздөр, мерс. Азыр маалымат кагазын көрсөтөбүз. Жылы 2006, объем 2,2, 11 500 доллар сурап жатыптыр. Номери мына, көрүңүздөр. 700 менен 00 62 31. Коробка механика, 11 литрге чейин расходу бар экен бензин. Мына, туугандар, кийинки мерсти көрөлү. Мынакей, жакшы экен абалы. 500, мынакей, ушул номер 550 79 46 05 номери. 2001 экен, 11 900 экен баасы. Мына кийинки грузовик кезектеги сары түстөгү. Көрүңүздөр, абалы дагы жакшы мунун. Маалымат кагазын көрсөтөлү азыр. Баасы келишим түрдө дейт. Жылы 2008, объем 2,2, Rex 511 деген маркада экен. 706 менен мына ушул номер менен байланышсаңыздар болот, толук маалымат алып. Мына, туугандар, кийинки мерсти көрөбүз. Абалы дагы жакшы. Баасы 12 500, 702 менен 43 70 70, объем 2,9, жылы 2000-жылкы экен. Мынакей, кызыккандар байланышкыла. Мына, туугандар, кийинки мерс спринтер дейт, грузовой. Мына, сырткы абалдарын көрсөтүп коелу. Баасын 13 000 доллар экен. 705 менен 30 94 80, 2000-жылкы, объему 2,7. Мына, кийинкисинде дагы ушундай эле түз экен мерс. Биягынан да тартып коелу бир. Баасы 11 800, номери 508 08 83 83, жылы 2003 экен, 2,2 объемдо. Мынакей, мотор 5 дейт. Мына, кийинкиси Volkswagen, мунугу дагы таза экен. 9600 доллар суралыптыр. 509 менен 21 22 90, 2000-жыл, объем 2,5 экен. Сатам же алмаштырам дейт, варианттар бар окшойт. Мына, туугандар, кийинкисин дагы мерс кузовойду көрүңүздөр. Арты дагы жакшы абалы. Баасы келишим түрдө дейт. 5 тоннага чейин жүк алат экен. Mercedes T D I, жылы 97, 2,9 объемда. 704 067 067 номери менен байланышып, толук маалымат алып алыңыздар. Мына, буякта дагы сары мерс турат, көрүңүздөр. Баасы канча болду экен мунун? Баасы 13 500 доллар, 706 менен номери 07 06 90, жылы 2002, объему 2,2 дейт. Силердики бияк коелу. Мына, кийинки мерс, көрүңүздөр. Маалымат кагазы 2005 экен жылы, объему 2,2, 10 800 доллар сурап атыптыр. Номерлери 705 менен 45 06 69 номери менен байланышып, толук маалымат алып сүйлөшкүлө ала тургандар болсо.